Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Кыргыз Билим Берүү Академиясы тарабынан уюштурулган кезектеги вебинарыбызга куш келипсиздер. Бүгүнкү вебинарыбызда тарбия маселелери жөнүндө сөз кылабыз. Анан биздин спикерлер педагогика илими жана кесиптик билим берүү борборунун директору Дабаев Кыргызбай Дүйшөнбекович. Сизге сөз. Саламатсыңарбы, урматтуу кесиптештер. Бүгүн ушул жогору айтып кеткендей, Улан Эсенбекович айтып кеткендей, ушул тарбия маселеси акыркы мезгилде төтөн ушул илдет келгенден бери бизге аябай чоң турат. Аябай ушул маселе боюнча биз ушул Кыргыз Билим Берүү Академиясында да мурунтан деле иштеп келгенбиз. Ушул биздин иштеген ишти боюнча анан эмне багытта биз иштеп атабыз, же болбосо ушул илдетте кандай тарбия иштери кандай жүргүзүлүш керек, ошо жөнүндө биз бүгүндөн баштап, бүгүн балким бул биринчи вебинар болор, андан кийин дагы нече вебинарлар болор. Ошон үчүн урматтуу кесиптештер, баардыгыңарга түшүнүктүү болуш үчүн биякта бир эле Кыргызстанда бир топ улуттар жашаган үчүн мен ушул вебинарды, өз сөзүмдү расмий тилде баштап берейин. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Вы знаете, что проблема воспитания на сегодняшний день стоит очень остро. Особенно она стала заметна после именно с начала коронавируса, когда родители более тесно начали взаимодействовать со своими детьми, когда семья наконец-то вместе собрались в одном доме, в одно время и постоянно. И в этих условиях оказалось, что наше общество в общем-то целом оказалось не готово к тем, то есть не только общество, наши родители оказались не готовы взаимодействовать со своими детьми. Это и правильно, потому что с коронавирусом, прежде всего, коронавирус как бы, наверное, дал нам толчок в сторону цифровизации всей нашей образовательной системы. И поэтому мы, конечно, тот опыт, который мы с вами сейчас наблюдаем, тот опыт, который мы с вами сейчас переживаем, а именно онлайн-обучение, обучение через цифровой контент, все это говорит о том, это для нас впервые, это первый опыт. Возможно, этот опыт в дальнейшем будет, конечно, изучаться тщательно нашим центром, делать анализы. Наши лаборатории ведут в этом направлении работу, анализируют, работают с родителями, анкетируют родителей, учащихся, как влияет онлайн-обучение вообще на усвоение предмета и вообще на повышение качества образования. Конечно, эти наши итоговые исследования, результаты наших исследований, конечно, мы обязательно вам сообщим. Ну, с чего бы я хотел бы начать свой разговор? Вы прекрасно знаете, уважаемые коллеги, что время изменилось, люди изменились. И наши дети тоже изменились. Это наши дети, сегодняшнее поколение детей, это дети, которые рождены были в эпоху цифровых технологий. Это я всегда говорю, и сейчас повторюсь, это первые цифровые аборигены. Это мы все остальные цифровые эмигранты. И вот этим детям вообще нужен особый подход, в общем-то, особые отношения. Это дети, которые лучше знают, лучше понимают. Я бы так сказал, что они в плане цифровизации, цифровых технологий, они намного умнее нас, уважаемые родители. И мы это, уважаемые учителя, и мы это должны признать. Многие вещи, мы учимся вместе с ними мы постигаем. И поэтому вначале я бы хотел сказать, что вот в этих условиях оказались не только родители не готовы
работать в таких условиях со своими детьми. Но и оказалось, что и мы, педагоги, классные руководители, учителя, оказались не готовы работать вот в таком формате. И поэтому вот этот сегодняшний наш первый вебинар как раз-то и будет посвящен, в какой-то мере она будет по вводным. И таких вебинаров, возможно, мы будем проводить еженедельно или по мере возможности. И поэтому, уважаемые классные руководители, уважаемые учителя, мы просим, чтобы вы приняли активное участие вот в этом вебинаре. Давайте сделаем этот вебинар такой площадкой, где будем выносить все наши острые проблемы по системе воспитания, образования и обсуждать, делиться своим опытом, делиться своими видениями, как происходит, через что мы проходим. Уважаемые коллеги, и поэтому я сейчас, не вдаваясь дальше в подробности этой проблемы, хочу сейчас дать слово заведующей лабораторией, кандидату педагогических наук, старшему научному сотруднику Супатаевой Эльвире Акиновне, и она осветит, над какой проблемой работает прежде всего эта лаборатория и в каком направлении мы, в общем-то, движемся в наш вот это, я бы так сказать, сложное время. Пожалуйста, Эльвира Акиновна. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер. Здравствуйте, уважаемые слушатели. Сегодня мы хотели бы презентовать деятельность нашей лаборатории. Виден мой слайд? Я не знаю. В нашей лаборатории работает 6 человек. Гуляем Абсаматовна, Бермет Гульбекешевна, Айгуль Бекмурзаевна, Айгуль Рыскуловна и Гулира Мансаповна. В 2014 году была разработана концепция по воспитательной работе. Өзүңүздөр билгендей, жаш муундарга улуттук педагогиканын баалыктарын колдонуу менен татыктуу, сапаттуу таалим тарбия берүү ар бириңиздин эң негизги милдетибиз. Кыргыз Республикасында 2020 жылга чейин мектеп окуучуларын жана жаштарды тарбиялоо концепциясы түзүлгөн. Автору Советбек Арасканович Байгазиев. Аны жүзүгө ашыруу максатында тарбиялык иштердин программасы Гуляйм Абсаматовна Жумабаева жана Алымбаева Берметгүл Бекешевна түзүшкөн. Жана методикалык колдонмолор лабораториябызда сиздер үчүн иштелип чыккан. Көйгөйлөрдү чечүүгө карата класс жетекчилерге арналган колдонмолор бар. Гуляйм Абсаматовнанын китептери 8-11 класска чейин иштелип чыккан методикалык колдонмолор. Алымбаева Берметгүл Бекешевна 5-8 класска чейин иштелип чыккан.
Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын кыргыз тили төш белгиси менен сыйланышкан. Сиздерге Кыргыз Билим Берүү Академиясынын сайты менен тааныштырып койсом, уруксат бериңиздер. Сайтыбызда биз жөнүндө маалымат бар. Наш центр называется Центр педагогической науки и профессионального образования, которое включает 3 лаборатории. Наша лаборатория теории и практики образования и воспитания. Здесь можно узнать о наших сотрудниках. Заведующая Гуляем Абсаматовна, Бермет Бекешевна, Айгульбек Мурзаевна, Айгуль Рыскуловна и Гулира Мансаповна. Также в разделе «Передовой опыт» вы можете познакомиться с нашими методичками и по желанию их скачать. Например, Джумабаева, 8 класс тарбиялык сааттардын иштелмелери. Вы нажимаете на строчку, документ открывается, вы можете нажать вот эту стрелочку, и данный документ попадет в ваш компьютер, и вы можете пользоваться. Также у нас есть новый сайт, который разработан с организацией при Министерстве образования Жаңы Китеп. Это новый сайт. Здесь выложены самые последние разработки. okuedu.kg. Здесь имеется на русском языке, вот русский язык, либо разработки на кыргызском языке. Когда вы хотите посмотреть на кыргызском, вы должны обязательно нажать «Кыргызча». Здесь есть отдельно сайт Кыргызской академии образования и методические разработки, разработанные нашими сотрудниками. Наш раздел называется «Тарбия». Здесь выложены разработки, например, 5 класс. Здесь тоже есть разработки в формате PDF. Вы можете нажать вот эту стрелочку, и она загрузится тоже в ваш компьютер. Также на этом сайте имеется раздел исследователя, где Кыргызбай Душенбекович предоставляет видеолекции. Затем Гуляем Абсаматовна также провела ряд видеолекций. Вы можете послушать. Здесь имеется разработка, которая сейчас не открылась, но я специально приготовила для вас в виде слайда. 5 класс тарбиялык сабак. Конок күтүүнүн жана кожоюн болуунун адеми. Алымбаева Бермет Бекешевна иштеп чыккан. Также у нас имеется с озвучкой. Саламатсыңарбы, балдар. Өткөн сабакта атының сен жөнүндө камкордук көргөн, эми сен атының жөнүндө ойлон деген класстык саат өткөнбүз. Бүгүн ошол теманын улантабыз. Үй бүлөнүн мүчөлөрүнүн этикасы. Также в рамках методической поддержки в 4-й четверти в связи с появлением карантина я разработала методические уроки. Мен дагы салым кылып тарбиялык сабактарды иштеп чыккам. Тааныштырып коеюн сиздерди. Биздин тарбиялык сабактар YouTube каналында текст аркылуу кетет.
озвучка имеется текста на YouTube. Например, мои разработки разработаны на основе книги доктора педагогических наук, доцента Ахматова Кыялбек Камутовича. Вы его, наверное, знаете. У него имеется серия книг с 1 по 11 класс. Кыялбек Камутович 1-11 класска чейин мектептик тарбиялык сабактарды иштеп чыккан. Китеби бар. Алыкул Осмонов, Ысык көл. Ысык көл, Кыргыз көлү кылкылдаган, кыз келин кылаасында шыңкылдаган, кылымдар колдон түшкөн маржан болуп, көрүнбөй терең. Сабактар PDF боюнча сайтка жайгаштырылган. Жана YouTube'тун ссылкасын басканда озвучка, аудиозапись ачылат. Текст катары тоже ачылат. Жана башка сабактар бар, аудио музыка менен кеткен. Например, Акын Алы Туткучевдин ыры бар, ошону да биз загрузка кылганбыз. Также в нашей лаборатории ведется исследование по работе с детьми с ограниченными возможностями, которой занимается Абакирова Айгуль Рыскуловна. На сайте okuedu.kg представлены ее методические разработки, которые вы можете скачать. Жаңы жумуш баштаганбыз. Также у нас новое направление. Это новшество педагогов-инноваторов. Наверное, вы видели на канале ЛТР Илим-Билим имеется программа Жаңычыл Мугалим. Гулира Мансаповна курирует данное направление. Жаз мезгилинен тарта ЛТР Билим жана Илим каналында Жаңычыл Мугалим деген аталыштагы жаңы көрсөтүү обого чыга баштайт. Аталган көрсөтүү Кыргыз Билим берүү академиясы менен биргеликте жасалат. Көрсөтүүнүн башкы максаты мугалимдердин тажрыйбасын көрсөтүү менен бирге алардын эмгегин баалоо жана ошондой эле мугалимдер эфир аркылуу тажрыйба алмашып, бири-биринин иш тажрыйбасын көрө алышат. Дагы жаңы апрелден баштап жаңы передача ачылган ата-эне мектеби. Биздин илимий кызматкерлер академиянын да катышты. Ну, ачылбай атат что-то биздин эмебиз. Экинчи слайд. Ата-эне мектеби жөнүндө көрсөтүп коеюн дедим эле, ачылбай калды. Кечирип коюңуз. Кечирип койгула. Так. Жумушчу топ түзүлгөн.
24-июльга чейин Кыргыз Республикасында мектеп окуучуларын жана жаштарды тарбиялоо концепциясын долбоорун, тарбиялык иштердин программасын, иш-чаралар планын иштеп чыксын деген буйрук чыккан. Мүчөсү председатель, президент Кыргызской академии образования Алмазбек Даткабекович. И также мы приглашаем вас всех, учителей, принять участие в разработке, обновлении новой концепции по воспитательной работе. Ушундай чоң иш болгон атат, жаңы тарбиялоо концепцияны иштеп чыгабыз. И сейчас я хотела бы познакомить с новой концепцией школьного предмета самопознания, которую разработал Кыргызбай Дүйшөнбекович Дабаев, которая состоит из 7 разделов. Данная концепция выложена на сайте Кыргызской академии образования в разделе «Обсуждение». Прошу ознакомиться. В данное время она переводится на киргизский язык и также будет представлена на сайте. Спасибо за внимание. Урматтуу бүгүнкү вебинардын катышуучулары, мына кыскача маалыматты лабораториянын жетекчиси сиздерге тартуулап кетти. Эми урматтуу кесиптештер, ушундай кылалык. Ушул бүгүндөн баштап ушул вебинарга баардыгыңар катышып, активдүү катышып, өзүңөрдүн ушул ар бир мугалим, ар бир энета, ар бир жаран ушул проблема, эмнесеңер ушул билим берүү проблемасы, акыркы мезгилде ушул тарбия маселеси эң эле чоң болуп, аябай өзгөчө орунда ээлеп турат. Ошон үчүн кошо баардыгыбыз ушул проблеманы көтөрүп, ушул проблема жакты изилдеп, өзүбүз менен ойлорубузду бөлүшүп, менин оюмча бир жакшы бир жыйынтыкка келебиз деген ой бар. Урматтуу бүгүнкү вебинардын катышуучулары, бүгүнкү вебинар ушун менен аяктасын. Баардыгыңарга мен аяктасын. Эми кимдердин кандай суроолору бар, ошол суроолор болсо биз жооп берелик. Сиздерге чоң рахмат. Анан биякта мына суроолорду окуп коеюн. Значит, угуучуларыбыз чоң рахматын билдирип атышат. Анан бул жерде Арапбаева Нуржамал эжекебизге рахмат берип атат, билдирип атышат. Ал ким экенин жазып койсоңуз болмок. Анан Чатканбай Керимбаевичке рахмат берип атышат. Ким экенин билбейт экенбиз. Сыргак Токтосуновичке, Жидегүл Акыевна, аларга да ыраазычылык билдирем деп биякта угарманыбыз жазыптыр да. Анан алар ким экенин айтып коюшса жакшы болмок. Анан мындай суроо болот. Сиздер теория жүзүндө гана иш жүргүзөсүңөрбү же чындап эле мектепте балдар менен да иш алып барасыздарбы? Анткени теория жүзүндө абдан сонун, чынында иш жүзүнө келгенде начар болуп калып атат дейт. Эми биринчиден суроосуна чоң рахмат. Албетте, биринчиден теория негиздеп изилденип, андан кийин анан биз мектепке барып ошол изилденген нерселерибизди мектепте класс менен, мугалимдер менен, мектеп менен чогуу аны ишке киргизгенге аракет кылабыз. Эми силер, урматтуу кесиптештер, билип турасыңар, ошол тарбия маселеси негизи эле тарбия маселеси бизде ушул Советтер Союзунда, андан кийин азыркы биз мезгилде, азыркы заманда бизде мектепте негизи эле ушул педагогика илимде көп жакшы изилденген эмес болчу. Биз мынтип ойлочу элек да, балдар өзү эле тарбияланат, өзү эле чоңоет.
жакшы окуса эле эң эле негизги жакшы окуса, физиканы жакшы билсе, математиканы жакшы билсе, демек ошондой жакшы адам болот деген бизде бир кандай ой калыптанып калганда, ошон үчүн ушул акыркы мезгилде заман өзгөрүлүп, эл өзгөрүлүп, ушул тарбия маселеси биринчи кадамга чыгыш керек деген биз ойдобуз. Азыр биздин центрдин лабораториялардагы сотрудниктерибиз, кызматкерлерибиз азыр күндө мектептер менен тыгыз иштеп, мектептерге барып, өзлөрүнүн ошол сабактан тышкары сабактарын кошо, мугалимдер менен кошо берип, ушул өткөн эле жылдын ушул жыл баштан бери ушул эле бир эле Алымбаеваны мисал кылып алып берелик. Кеминде бир 18 сабак мектепке барып өтүп келди. Мектептерге, мугалимдерге, мектепке барып, класстарга үлгү катары көрсөтүп, кандай өтүш керек экен, азыркы кандай ыкмалар менен азыркы балдарга кандай мамиле кылыш керек экен деген иш жүргүзүп атабыз. Демек, суроңор туп-туура. Биз азыр мектептер менен, мугалимдер менен, балдар менен аябай тыгыз иштеп, алар менен чогуу ушул жанакы көргөн бир 10 чакты методичка окуу китептер чыккан, ошолордун баардыгы бир эле теория эмес. Теория аз эле, көп болсо бир 20% болсо керек, көбүнчө эле 80%, көбүнчө эле ушул конкреттүү мектепте болгон иштерди, балдар менен жасалган иштерди биз жазып көрсөтүп тартууладык. Ага, чоң рахмат. Жана дагы урматтуу кесиптештер, жана да Элбир Акин айтып кетти. Лабораториясында ошо чоң көйгөйлөрдү чечүүгө иш аракеттер жасалып атат. Анан дагы баса белгилеп кетейин, мына Жумабаева Гүлайым Абдысаматовна класс жетекчилерге, тарбия завуштарына, класстык сааттардын алкагында окуучулардын көйгөйлөрүн чечүү жолдору боюнча маеги. Андан тышкары мына бул жерде окуу методикалык колдонмосу чыгарылган. Ушунун да коштоосунда жана видео сабагы да бар да. Анан Алымбаева эже Бермет Бекешевна дагы тарабынан даярдалган мына экономикалык тарбия, буну деген ата-энелер менен окуучулар биргеликте көрүшсө жакшы болот да. Конок күтүүнүн жана кожоюн болуунун адеби деп атат. Үй бүлөнүн мүчөлөрүнүн этикасы. Ушулардын баарын Элбир Акинин айтып кеткендей YouTube каналыбыздан таанышсаңыздар болот. Андан кийин мындай суроо болуп атат. Кыялбек Акматов агайыбыздан келиптир. Айрыкча орус тилинде жүргүзүлгөн мектептер үчүн тарбиялык сабактарды уюштуруу, класс жетекчилери үчүн орус тилиндеги колдонмолорду даярдаганды колго алсаңыздар деп. Ушул суроого жооп берип коелук. Кыялбек, рахмат сурооңо. Биринчиден, өзүң билесиң, илгери бүт эле орус тилинде чыкчу эле, орус кыргыз расмий биздин ушул мамлекеттик тилде ушундай ар кандай окуу куралдары жалаң эле ушул расмий тилинде чыкчу эле. Мына акыркы мезгилден бир 10 жылдан бери, акыркы бир 10-15 жылдан бери басымдуу бөлүгү жалаң эле ошол мамлекеттик тилде чыгып атат. Бирок биз ошого карабастан акыркы мезгилде көбүнчө ушул кыргыз тилинде жазылган окуу китептерди орус тилине которуп, эмне десеңер, воспитание деген орус болобу, кытай болобу, кыргыз болобу, дунган болобу, негизи, фундаменти бир. Ошон үчүн азыркы замандын талаптарына карата кандай тарбиялаш керек, ошол жөнүндө биз азыр көбүнчө ошол иштелмелерибиз кыргыз тилинде жазылганга караганда биз орус тилине которуп, эми биринчи мен жазган бир ушул макалалар, же болбосо мындай бир методичкалар, ошол көбүнчө ошо мен негизи орус жазам, орус тилинде ошондой пособияларды эметем, көбүнчө эле меники эле чыгат орус тилинде. Көбүнчө кыргыз тилинде жазылып, кыргыз тилинде чыгып атат. Ошого карата Кыялбек биз көңүлгө алабыз.
туура ушул проблема. Эми басымдуу жакшы иштелмелерди орус тилиге которууга биз аракет кылабыз. Урматтуу кесиптештер, бүгүнкү вебинарыбыз Кыргыз Билим Берүү Академиясы тарабынан уюштурулуп атат. Анан бул жерде Арапбаева Нуржамал Абдикеримовнага дагы ушул вебинарды уюштуруп берген Аксана Зарылбековнага чоң рахмат деп атат. Аны ошо ким экенин тааныштырып койсоңуз, биз дагы биргелешип вебинар өткөрөлү. Дагы кайталап кетейин, Кыргыз Билим Берүү Академиясы тарабынан уюштурулуп атат. Анан бул эжекелерибизди чындыгында тааныбайт экенбиз. Кандай салымы бар экен билгибиз келип атат да. Анан бул жерде мына Чакмак суудан кайрылып атышат, Чаткал районунан, Жалал Абадтан, Оштон. Так, могу жерде мына саламатсыздар, вебинарда мугалимдер үчүн пайдалуу материалдар көп экен. Анан баарыңыз колдонуңуздар. Азыр дагы суроолорду окуп берейин. Так, директордун орун басарларына эмне сунуштарыңыздар бар дейт. Эми биринчиден директорлордун орун басарына атайын бизде 2-3 кичинекей окуу куралдары чыккан. Анын автору Жумабаева Гүлайым Абсаматовна. Силер ушул каалап таанышам десеңер, ушул Кыргыз Билим Берүү Академиясынын сайтына кирип, жана Элвира Акинин айтып кетпеди беле? Ошол сайтына кирсеңер, ошол жакта бир 3-4 ушул директорлордун орун басарына тарбия иш менен алек болуп аткан адистер үчүн бизде жакшы бир окуу куралдар бар. Ошол сайтына кирип, мен азыр аларды айтпайын, бир топ бар. Сайтына кирип кирсеңер табасыңар. Ага, анан мындай суроо болуп атат да. Класста сабактын көпчүлүк убактысын окуучуларын тынч отур деп урушу менен өткөргөн мугалимдер бар дейт. Ошолорго кандай кеңеш бересиздер дейт. Туура, эң сонун суроо болду. Эмне десеңер, бизде акыркы мезгилде мен айтып кетпедимби, ушул тарбия сабагына, тарбия маселесине көп көңүл бурбай калган. Бизде тарбия маселеси, бак орусча айткандай, директивно жогору жактан келчү эле да. Мына бүгүн эртең ушул жума же болбосо ушул жыл патриотик воспитанияны менен баардыгыбыз алек болушубуз. Же болбосо мына спид чыкты, спид менен сабак өткөрүшүбүз керек. Же болбосо дагы мындай дегенде мына коронавирус болду, эми коронавирус боюнча сабак өткөрүш керек деген мындай бир директивно келчү эле да жогору жактан. Деп ошон үчүн бизде ошол жагы эң эле жаман мүчүлүктөр ошол жагы болчу да. Негизи тарбия сабагы бул байкы Макадин айткандай, ал тарбия сабагы это мындай да, тарбия сабагы. Тарбия эмнеден башталат? Тарбия ошол мектептин босогосунан баштап башталат деп мен ойлойм да. Мугалимдин өзүнөн, жүрүш турушунан, сүйлөгөн сөзүнөн, кийини өзүнүн алып жүрүшүнөн ошонун баардыгы тарбия. Демек, эмне үчүн ошол балдарды, азыркы балдарга жалаң эле ошол тарбия сабагында ошондой кырдаал түзүлүп атат? Демек, мугалим ошол тарбия сабакты кандай өткөрүш керек экен? Демек, ушул балдар ошол мугалимди эми кандай деп айтсам, жакшы кабыл албай атат деген. Мен ушул мугалим менен балдардын ортосунда ушул кандайбы байланыш жок нерсени жок дегенди көрсөтүп атат да. Демек, ошол мугалимге мен мындай бир кеңеш берер элем. Урматтуу мугалим, эми биринчиден көрүп турасыңар, илгерки талаптар, илгерки баягы биз доордун ыкмалары азыркы мезгилге, азыркы балдарга туура келбейт. Азыр такыр бөлөк балдар. Азыр мен жана башында айтып кетпедимби? Азыркы балдар баягы керек болсо, мен жана орусча айтып кеттим, это цифровые аборигены. Бул балдар биздин, мен дагы бир лекцияма мынтип айтып кеткем боюнча, ушул проблема боюнча. Ушул азыркы мектепте окуп аткан балдар, азыркы балдардын кандай мамиле кылат, кандай тарбия алат, кандай окуйт, алар биздин келечекти ушул балдар чечет.
жер болобу же болбойбу? Билесиңер, азыркы мезгилде кандай кырдаал болуп турганын, азыркы ошол эле мына азыркы коронавирусту көрүп турасыңар, кандай шартта жүрүп атканын. Демек, ошол мугалимге мен айтып коёр элем, биринчиден ушул балдардын психологиясын түшүнүп, ошол поколение Z деген бул эмне деген поколение? Азыркы мына балдар, окуп аткан балдар это поколение Z деп коет. Келаткан поколение эми как поколение альфа дейт. Бизден андан мурунку поколение Y болчу. Мына ошол Z поколенияны ушул компьютерге кирип, то есть интернетке кирип, ушул Z поколениеге кандай мамиле кылыш керек? Кандай азыркы илгерки мамилелер алар аз туура эмес. Кандай мамиле кылыш керек? Кандай мамиле түзүш керек ушул балдар менен? Ошо жөнүн карап чыгып, жакшы өзү байкаса деле керек. Азыркы балдарга жөнөкөй мындай сөз менен иштеке, алар бир кулагынан угат, экинчи кулагынан чыгып кетет. Демек, ушул балдардын психологиясын, ушул балдардын жүрүш-турушун, эмне мен жана да жогору айтып кеттим эле, ушул балдар керек болсо, биз ушул балдардан көп нерсени үйрөнүшүбүз керек. Ушул балдар менен кошо бу балдардан биз көп үйрөнүп, ушул балдар менен кошо чоңоюшубуз керек. Демек, ушул балдардын баягы Аманашвили, Шалва Александрович Аманашвили айтып кеткендей, сабакта мы должны опуститься до уровня наших детей и быть вместе с детьми, как единое целое дегендей, ошого чейин түшүп, ошондо анан силер балдар менен тил табышасыңар, анан ошондо гана силер балдар менен жакшы иш андан ары алып кете аласыңар. Рахмат. Чоң рахмат, агай, туура айтасыз. Как говорится, если вы не говорите с учащимся на одном языке, то как вы учите дегендей. Анан могу жерде мындай суроо болуп атат, бияка чыгарып коеюн. Рахмат. Менде суроо бар, психология жактан кандай жардам бар? Кайсы сайттан табам? Балдарда нервный срыв болуп жатат. Эми эң жакшы суроо экен, урматтуу кесиптеш. Действительно, эми мындай да, азыркы кырдаалда ошол бир эле силерде нервный стресс болуп аткан эмес. Азыркы мен жана жогору айтып кетпедимби? Бир эле мугалимдер эмес стрессте. Ошол эле энеталар да стресс болуп аткан мезгили. Мен жогоруда да кайталап айтып кетпедим беле. Азыр биз ушул коронавирус бизди көрсөттү. Ушул илдет биздин ким экенибиз, эмне экенибизди көрсөтүп койду да. Демек, ушундан тартып, ушул жакшы биз үчүн сабак болот деген ойлоймун. Ушундан тартып биз өзүбүздүн балдарыбызды көбүрөөк мамиле кылып, мен бир лекциямда ушинтип айттым эле, энеталар эң эле биринчиден эмне болуш керек? Ушул балдар үчүн эң эле чоң подарок деген эмне? Ошол эң эле чоң белек балдар үчүн, балдарга энетадан эмне деп мен бир суроого ушундай жооп бердим эле. Эң эле биринчи ошол силердин положительный поведениеңар эң эле биринчи белек балдарга. Экинчи чоң белек бул силердин убактыңыз, көңүлүңөрдү булуп балдарга бурган ошол экинчи белек. Үчүнчү белек, мен орусча айтып коеюн, каким ты хочешь видеть своего дитя, ребенка, каким ты должен стать. Өзүң биринчиден ошол мамилелерди биз ишке алсак, менин оюмча психология жактан да анда балдар оңголуп кетет деген ойдобуз. Анан дагы экинчиден, билесиңер, азыркы балдар психология жактан мурунку балдарга окшош эмес. Көбүнчө балдар, азыр кеминде бир 50% балдар мындай бир синдрому бар да, гиперактивности и дефицит внимания деген бар синдром. Ушул синдром боюнча бизде жогорку окуу жайларда ушундай балдар менен кандай иш алып кетиш керек эле, кандай иш жүргүзүш керек, ошол жогорку тилекке каршы жогорку окуу жайларында бизде көп көңүл бурбайт. Ушундай азыркы балдардын синдром, азыркы балдардын кандай бир эмнеге чалыгып атканын биз көңүл бурбай атабыз. Демек, ошол психология жактан мен да биринчи азыркы мурунку суроодо айтып кетпедимби? Жакшы психология бул эмне? Эң эле биринчи өзүңөрдүн мамилеңер.
өзүңөрдүн ошол бала менен эмнесиңер бала сезип турат. Сиз кандай мамиле кылып атасыңар. Они все замечают, они все подмечают. Они видят, как вы ведете себя. Демек, психология жактан жакшы мамиле түзөм десеңер, демек өзүңөр өзүңөр ошол баланын ошол баланы түшүнүшүңөр керексиңер да. Биринчи ошол өзүңөрдү ошол баланын ордуна коюп көргүлө. Анан ошондон силер түшүнө баштайсыңар. Менин оюмча, мен ушундай бир кеңеш берет элем ушул психолог жактан. Рахмат. Чоң рахмат, агай. Уважаемые коллеги, на этот вопрос тоже небольшое дополнение. Сейчас Министерством образования также решается этот вопрос. Открыто управлением образования, Министерством образования, горячая линия, где ученики, родители, учителя могут напрямую задать вопросы психологам. К сожалению, номерин ошо таппай атам. Анан буюрса ошо маалымат катары Кыргыз билим берүү академиясынын Facebook'тагы баракчасына киргизип коебуз. Анан ошондой эле совместно с каналом ЛТР Кыргызская академия образования также проводит встречу с психологами. По-моему, 2 или 3 передачи уже отсняли. Анан кийинки суроо агайдагы уруксат берсеңиздер, мына сааттарды кайсы сайттардан табабыз деп атышат. Анан могу жерде мына жазып койсоңуздар, жана Эльвира Акинина да айтып кетти. Кыргыз билим берүү академиясынын тарабынан уюштурулган, жасалган электрондук библиотекабызда окуу eduKG ошол жерде Кыргыз билим берүү академиясынын бөлүмү бар. Ошол жерден тарбиялык сааттардын видео презентацияларын, ошондой эле PDF версиясындагы материалдарды алсаңыздар болот. Так, анда ушул вебинар сакталабы дейт, сөзсүз сакталат. Ссылкасын дагы Facebook баракчабызга тыштап коебуз. Анан мындай деп атышат да агай. Угуп атам. Жетекчилер үчүн методикалык китептер мектептин китепканасына берилсе жакшы болмок дейт. Эми урматтуу кесиптеш, сурооңорго чоң рахмат. Биз ушул китептерди мектептерге алыбызга жараша жеткирип берип атабыз. Кээ бирөөнү бекер эле, көбүнчө китептер бекер. Билесиңер, азыркы мезгилде ушул китептерди чыгарыш да кыйын экен. Бирок биздин сотрудниктер өзлөрүнүн каражаты менен чыгарып, көбүнчө китептерди тил комиссиянын көмөктөш болуп, алардын акчалары, алардын каражаты менен да чыгардык. Бир топ китептерди мектептерге жеткирип атабыз. Алышынча эми баардыгына жеткире албайт экенбиз. Бизде араң эле 1-3-4 эле киши ушул проблема менен иштейт. Алынча жеткирип берип атабыз. Рахмат. Анан мындай суроо болду. Саламатсыңарбы, урматтуу кесиптештер? Тарбиялоо бүтүндөй коомдун биргелешкен иш аракети болууга тийишпи? Шамал Сайдан агайыбыз суроо берип атат. Мен Улан Исенбекович, дагы кайталап коюңузчу, мен ачкы жок келиптимин. Саламатсыңарбы, урматтуу кесиптештер? Балдарды тарбиялоо бүтүндөй коомдун биргелешкен иш аракети болууга тийишпи дейт. Туп-туура. Эң жакшы суроо берип атат. Бул коом мындай болуп калганда, бизде коомдо акыркы мезгилде ушул тарбия маселесине такыр көңүл бурулбай калган. Аны ушул суроо берип аткан кесиптешим да байкаса керек. Көбүнчө эле окуу деп атып, тарбия маселеси 2-3 такыр эле артка калып калган. Демек, ушул акыркы мезгилде тартып, бир эле тарбияны бизде мындай болуп калганда, тарбияны мектепте эле тарбия алат деген маселе чыгып калганда, бирок андай эмес. Мен бир айттым эле, тарбия ушул үй бүлөдөн башталат. Ар бир адамдан башталат. Ар бир жарандан, ушул мамлекеттеги жарандан башталат. Мына парктан кетип баратып эле. Кетип баратып, тамекиңерди тартып баратып эле таштап койдуңар жерге. Аны бала көрүп атат, артыңа келип аткан бала. Демек, коом бизден президенттен тартып
акыр эң эле тетиги кичинекей баладан белеки балага чейин ушул өзлөрүнүн жүрүш турушу менен өзлөрүнүн ар бир жаран ушул тарбия маселесине өзгөчө көңүл буруп, ар бир киши негиз болсо, керек болсо носитель воспитательного процесса деп коет го орусча айткандай. То есть коом бардыгы ушул тарбия маселе менен алектениш керек. Эмне десеңиз, биз бир коомдо турабыз. Бири бирибизди көрөбүз, бири бирибиз менен сүйлөшөбүз. Ар бир сүйлөшкөн, жүрүш турушубуз, көчөдө, автобуста болобу, класста болобу, мекемеде болобу, ошонун бардыгы тарбия керек болсо. Демек, биз тарбиялуу болсок, биздин келаткан балдарыбыз да тарбиялуу болот. Рахмат. Чоң рахмат. Анан агай, суроолор көбөйүп атат. Мугалимдердин рахматтары дагы көбөйүп атат. Баарыңыздарга чоң рахмат. Анан мындай суроо болуп атат да. Кыргызбай агай, көп нерсени айтып бердиңиз. Сабактан тышкаркы учурда окуучу кандайдыр бир жаман иш жасап койсо, мугалимдер да сурак берип күн кечирет. Бул боюнча сиз кандай сунуш айтып жардамдашат элеңиз дейт. Эми биринчиден, урматтуу кесиптештер, ушул такыр эле туура эмес да. Бирдеме болсо эле бардыгы мугалимге шилтеп коебуз, же болбосо мектепке шилтеп коебуз. Бул илгертен калаткан, биз баягы совет доорунан келаткан ушундай көндүм болуп калган да. Илгери мен бир кичинекей историядан айтып кете, орусча историяга эметип кетейин, эмне үчүн ушундай болуп аткан. Илгери баягы 60-жылдары мындай бир партия, коммунисттик партиянын мындай бир лозунгу бар болчу. Воспитание Адама коммуниста деген. Ошол доордон, ошол мезгилден тартып, ушул Советтер Союзунда интернаттар курула башталган. Интернаттар эмне үчүн? Мында у нас так считали, что семья патриархальная, она не может воспитать. Надо изолировать детей от семьи деген лозунг болчу да. Биз ошол лозунгтан эми ишке ашпаганы жакшы болду. Андан ошол билесиңер, ошол программа ишке ашпай калды, туура. Эмне десеңер, бул такыр туура эмес кадамда. Эмне кандай бир тарбия үйдөн башталат, билесиңер. Үйдөн эң биринчиден мугалим жооп эмес, школ мектеп эмес. Эң эле биринчиден энета жоопту. Демек, ошол үйлөр энетадан үйрөнгөн, энетадан көргөн нерсени бала мектептен, коомдон, көчөдөн жасайт. Урматтуу энеталар. Ошон үчүн кандай баланы тарбиядыңар? 100% силер, эң эле биринчиден силер. Мектеп эмне? Это просто дополняет то, что они получили в семье. Главное воспитание происходит именно в семье. И главными воспитателями должны быть родители, отец и мать. От матери и отца идет все воспитание. Ошон үчүн, урматтуу кесиптештер, бардыгы эле мектепке же болбосо мугалимдерге шылтогон болбойт. Бул туура эмес. Эң биринчиден энетаны жоопко тартыш керек. Ошондой балдарды, эмне ушундай балдарды тарбиялаган деген. Менин оюм ушундай, урматтуу кесиптеш. Рахмат. Рахмат. Анан ушуга улайлы могул суроону да көргөзүп коеюнчу. Суроонун баарын эле чыгарып атам, агай чекелер. Саламатсыздарбы? Тарбиялык саат болгону жумасына 1 саат 20-30 минутта убакыт өтүлөт. Бирок класс жетекчинин түйшүгү абдан оор. Кагаз иши баштан ашат. Эмне үчүн ушул нерселерге көңүл бөлүнбөйт деп, анан ушул эле суроонун уландысы бар экен да. Мугалимдин өзүнүн өтүлө турган сабагы калып эле класстын кагаз иши менен жүрүп, убактысы өзүн өзү өркүндөтүүгө жетпейт деп айтып Эң атышат. туура айтат ушул кесиптешим. Бизде азыр ушунча кагаз жазуу, кагаз толтуруу ушунча көп болуп калды. Ушул кагаз бала менен мындай болуп калганда, бир жакта кагаз, бир жакта бала. Таразага салсак, кимге көңүл көп бурулат десек, мугалимден таразага салсак, кагаз менен балдарды салсак, ушул кагаз өтө оорураак болуп калат. Эмне десеңер, көбүнчө убакытын, кеминде биз жакында бир изилдөө жүргүзүп көрдүк, кеминде бир мугалим, кеминде бир 70% убакытын сыныптапы ушул кагаз толтурма менен алек болот экен. Эми өзүңөр деле ойлоп көргүлөчү, бул эмне деген жорук. Демек, урматтуу кесиптештер, ошон үчүн биз ушул Кыргыз Билим Берүү Академиясында
Өткөн жылы концепция общего среднего образования деген жаңы концепция түзүп чыктык. Ошол концепция орусча, кыргыз тилинде бар. Ошол концепцияны Кудай буйрса, ишке ашып калса, жумушка киргизип калсак ошол концепцияны көбүнчө кагаздардан менин оюмча айрылабыз деген. Көбүнчө аякта эң эле негизги бу балага эң эле биринчи орунда тарбия, анан азыркы 21-чи кылымда какие науки должны быть сформированы в 21 веке. Вот самое главное внимание уделено этой проблеме. И менин оюмча силер Кыргыз билим берүү академиясынын сайтына кирип, аякта обсуждение деген разделге кирсеңер, ошол жакта эки концепция тең бар. Орусча, кыргызча концепция общего среднего образования. Кудай буйрса, силер колдосоңор, ошол концепцияны силер колдоп түшүнүп, ошону кабыл алсак, менин оюмча биз бир көк деңгээлге көтөрүлөбүз. Ушул заманга туура билим, өзүбүздүн билимибизди оңдай алабыз деген оюм бар. Рахмат. Чоң рахмат агай. Анан эми дагы бир эки суроону чыгарайын, анан ушу менен жыйынтыктайлы. Анан бул жерде ошо мугалимдерибиз суроолорду гана бербестен өздөрүнүн кеңештерин да берип атышат да, сунуштарын. Анан мындай деп атат Динара Султанова: агай, бизде түрк лицейиндегидей кылып, мугалим менен класс жетекчини бөлүп койсо болобу? Бул качествону көтөрмөк дейт. Анан бул боюнча дагы лабораторияңыздарда, центриңизде балким Эме, Улан Эсенбекович, сурооңузду кайталап коюңузчу, мен жакшы укпай калдым. Неме деп атышат? Агай, бизде түрк лицейиндегидей кылып, мугалим менен класс жетекчини бөлүп койсо болобу? Бул качествону көтөрмөк дейт. Эми мугалим менен, бул менин жекече оюм, урматтуу кесиптеш. Мугалим менен класс жетекчини бөлүп коюш туура маселе деп ойлойм. Бул класс жетекчи, мугалим деген мындай болуш керек эмес. Мугалим керек болсо эң эле биринчи, илгертен келип, эң эле биринчи ушул тарбия маселеси биринчи орунда туруш керек. Ар бир сабак, физика сабак болобу, химия сабак болобу, биология сабак болобу, эң эле биринчи тарбия. Химия, биология сабакты ал турмушта колдонсо колдонот, колдонбосо колдонбойт. А тарбия маселеси өмүр бою аны аны менен кошо болот. Демек ушундай бөлгөн болбойт. Менин оюмча түрк лицейинде андай эмес да. Түрк лицейинде атайын бир воспитательдер бар ар бир мектепте. Алар сабак бербей эле ошол балдарды ошол эле тарбия маселесинин негизинде эле ошолор менен чогуу жатып, ошолор менен чогуу жүрүп, ошолор менен чогуу тамактанып, андай бизде ошондой шарт пока түзүлө элек. Биз андай шартка түзгүгө дагы бизге көп бар. Эмне десеңер, ал каражат, ал болсо өзүнчө штат, биздин бюджет андайды азыр көтөрө албайт азыркы шартта. Рахмат. Ошо агай, ушу менен жоопторду эле бүттү. Бул жерде айрым суроолорго угармандарыбыз өздөрү жооп берип атышат бири-бирине. Анан урматтуу коллегалар, мунун видео материал сайт Кыргыз билим берүү академиясынын электрондук библиотекасына, китепканасына сакталат, ошондой эле YouTube каналында. Ошо баарыңыздарга рахмат. Иштериңиздерге ийгилик. Биздин центрибизге, лабораториянын жетекчилерине агайга чоң рахмат. Иштериңиздерге ийгилик. Анан буюрса мына суроолордун баарын жазып алдык. Айрым суроолор да болду, айтылбай калгандар, балким ошонун баарын жазып алдык. Ошого жараша эмки вебинарыбызды дагы уюштурууга аракет кылабыз. Ушу баарыңыздарга чоң рахмат. Рахмат.